Айланайын, мекендештерим, кыргыз элим. Мына 10 жыл мурда ушул аянттан мен ушу Токмот эк комбинатында болгон бир окуяны айтып берди бир. Шу совет кезинде эт комбинаттарда койду, ток менен уруп өлтүрүшкөндө, анан өлүмдүн жытын сезген кой да керек болсо кирип эткен өлө турган жерге. Анан атайлап үйрөтүлгөн текени алдыга чыгарып коет экен да. Анан теке койлорду ушу өлтүрө турган жерге эрişтип барып өзү качып кетет экен. Койлорду болсо ток уруп баары өлөт экен да. Эми кээде баарыбыз алданабыз. Мен да далай жолу алдангам. Бирок эми мекендештерим, акыркы 5-6 жылдын ичинде деле көрдүңөр да ким экенин. Эми кыргыз эли ошол текелерди ээрчий турган кой эмес да. Эч качан кой болбойт. Алданбайт башка.